kuruluş kampanyasının koldoosu menen даярдалды. Кыйкырбай бала тарбиялоо мүмкүн бү? Арабызда балдарын кыйкырып урушпаган атене өтө аз болсо керек. Айрымдары кол тигизип урганга чейин барышат. Балдарына кыйкырбаган атенени учурда кезиктирүү өтө кыйын. Кыйкырбаган атене болуу мүмкүн бү? Кандай ойлойсуз? Албетте мүмкүн. Элестетүү кыйын болгону менен аракет кылса жакшы жыйынтык берет. Эмесе кантип кандай жол менен кыйкырбай бала тарбияласак болот деген суроого жооп издеп көрөлү. Кыйкыруу, бакыруу бул үндү көтөрүп сүйлөө гана эмес. Кыйкыруу, кагып силкүү баланын сөзүнө маани бербей мазактоо. Булардын баары психологиялык зордук-зомбулук. Зордук-зомбулуктун көп түрү бар, бирок эң татаалы, эң коркунучтуусу психологияга карата жасалган түрү. Балаңызды урсаңыз, бир аздан кийин боорунуз ооруп, өзүңүздү жемелеп киришиңиз мүмкүн. Себеби, баланы урсаңыз ал дароо ыйлайт же коркуп кетет. Ал эми сөз, үн, ишарат аркылуу жасалган терс мамиле балага өтө зыян. Ал жабыркап жатканын билбейт. Сиз дагы баланын психологиясын жабыркатып, керексиз мүнөздөрдү калыптандырып жаткандыгыңызды байкабай каласыз. Мисалы, сиз камыр жайып жатасыз. Кичинекей кызыңыз да камырды кармалагысы келип турат. Акыры четте турган камырды кармады да сиз караганда селтете жалтанды. Мындай кырдаалда көбүнчө энелердин айта турган бир сөзү бар. Күндө уруп жаткансып эмне жалтаңдайсың? Ойной бер да. Анан мен баланы такыр урбайм деп жанындагыларга актанып коёт. Ооба, ал баласын чын эле урбайт. Анда эмнеге айрым балдар атенеси кол тийгизбесе деле жалтанып коркуп турушат? Себеби дал ошол атене баласына психологиялык жактан терс мамиле жасайт. Кээ бири балдардын көзүнчө эле наалып жашоого нааразы боло берет. Күйөөсүнө таарынса күчүн баласын урушуп жатып чыгарып алат. Албетте, мунун баары балага болгон зордук-зомбулуктун бир бөлүгү. Балдар көбүнчө убактысын энелер менен өткөрөөрүн эске алсак, баладан мурун энеде бактылуулук, жакшы маанай, оозунда жакшы сөз, жүзүндө жылмаюу болушу керек. Элестетип көрүңүз, жолдошуна нааразы жашоого наалып дайыма кабагы карыш түйүлгөн эне баласына кантип бакырбайт? Ачуусун башка кантип басат? Кимге алы жетет? Андыктан урматтуу атенелер, эгер балаңызды бакырбай кагып силкпей тарбиялайм десеңиз, эң биринчи өзүңүз бактылуу болуңуз. Аталар да балдар үчүн жубайынын жүзүн күлдүрсүн. Баланы тарбиялап кереги жок, ал баары бир бизге окшош болот. Өзүңдү тарбияла дейт. Демек, кыйкырбай бала тарбиялоонун дагы бир жолу жөн гана үлгү болуу экен. Башкача айтканда, баладан мурун өзүңүздү тарбиялоо. Чынында балаңыздагы сиз таштата албай жүргөн жаман адаттар өзүңүздө да бар экендигин байкадыңыз беле? Атасы байпагын жыттанып кеткиче алмаштырбай жүрө берет. Бир күнү атасына кошуп балаңызды да байпагыңды алмаштыр деп урушуп калгандыгыңызды байкабай каласыз. Эне кызынын көзүнчө курбулары менен ар кимди ушактайт же ар ким менен уруша берет. Бир күнү эле өспүрүм куракка да жете элек секелек кыздын тили аялдардын жагымсыз сөздөрүн кошуп сүйлөп жаткан болот. Же мектептенби, көчөдөнбү, айырмасы жок. Сөз ташып айтпай койсо жаны жай албаган мүнөз күтөт. Себеби сиз ошондойсуз. Чоң адамдардын жанында сыйлуу конокко барганда кандай өзүбүздү идеалдуу алып жүргөнгө аракет кылсак, балдарыбыздын жанында да өзүбүздүн жүрүм-турум сүйлөгөн сөзүбүзгө эки эсе көп маани беришибиз керек. Албетте, баарыбыз каталуубуз, кемчиликтерибиз көп. Ошентсе да тааныбаган бизди 5 мүнөттөн кийин унута турган адамдардын алдында өзүбүздү канчалык түздөп, канчалык көп аракет жумшаарыбыз айтпасак да белгилүү. Ошол аракет төөлүк жан дүйнөбүздүн бир бөлүгү болуп калчу балдарыбыз үчүн да жасалса кандай жакшы болоор эле.